АКШ президенті Дональд Трамп өлкөнү климат боюнча Париж келишиминен чыгарууну баштады. Бул жараян бир жылга созулат жана президенттик шайлоонун эртеси аяктамакчы. Иран Фордо объектиндеги центрифугаларына газ жүгүртөөрүн билдирди. Муну менен Тегеран ядролук келишимдеги дагы бир милдеттенмеден баш тартмакчы. Журналисттин постунан кийин Москвадагы Жуковский аэропорту жана Урал авиакомпаниясынын жетекчилиги жүргүнчүлөрдү улутуна, жарандыгына карап дискриминациялоого жол берилбестигин билдирди. Саламатсыздарбы, бүгүн азаттыкта ушул жана башка окуялар жөнүндө кеңири айтып беребиз. Прагадагы студияда Айнура Жакшы кызы. АКШнын президенти Дональд Трамп өз өлкөсүн климат боюнча Париж келишиминен чыгарууну баштады. Бул жараян бир жылга созулат. Париж келишиминен чыгуу Трамптын шайлоо өнөктүгү учурунда берген убадаларынын бири болчу. Трампты сындагандар болсо, Вашингтон Париж макулдашуусунан баш тартуу менен дүйнөлүк коомчулуктун глобалдык жылуулукка каршы аракеттерине сокку урат деп санашат. Сөз Зайырбек Бактыбаевде. Бириккен Улуттар Уюмунун Париж келишимин 2015 жылы 195 мамлекет Францияда кабыл алган. Агалайык дүйнө өлкөлөрү 2100 жылга карата глобалдык температуранын орточо ысышын эң жогорку дегенде индустриялдык доорго чейинкиден же 1880 жылдардагы орточо көрсөткүчтөн 2 Цельсий градустан ашырбоо боюнча аракеттерди көрүшү керек болгон. 2016 жылдын 4 ноябрында күчүнө кирген макулдашуунун шартына ылайык 3 жылдын аралыгында андан чыгып кетүүгө тыюу салынган. Трамп ушул мөөнөт өтө өрзамат мамлекеттик департаментке келишимден чыгууну тапшырды. The United States will withdraw from the Paris. Кошмо Штаттар климат боюнча Париж келишиминен чыгат, бирок Париж келишимине кайрадан кирүү же деги эле Кошмо Штаттар анын ишканалары, жумушчулары, адамдары жана салык төлөөчүлөр үчүн ыңгайлуу болгон жаңы макулдашуу тууралуу сүйлөшүүнү баштайт. Демек биз кетебиз, бирок сүйлөшүү жүргүзөбүз. Көрөбүз, биз адилеттүү жаңы макулдашууга жетише алсак, анда абдан жакшы. Эгер андай болбосо, бул деле жакшы. Трампты сындагандар болсо, Вашингтон Париж макулдашуусунан баш тартуу менен дүйнөлүк коомчулуктун глобалдык жылуулукка каршы аракеттерине сокку урат деп санашат. АКШ Кытайдан кийин эле абага зыяндуу газдарды көп чыгарган мамлекет. Вашингтон климат боюнча макулдашуудан чыгып жаткан чакта Париж менен Бээжин аны толук аткаруу боюнча жаңы документке кол койгону жатат. Ушул күндөрү Франция президенти Шанхайда жүрөт. Dans le respect de l'accord de Paris. Эгер биз Париж макулдашуусун аткарабыз десек, анда кийинки жылы милдеттемелерибизди дагы көбөйтүүгө туура келет. Биз 2030 жылга жана 2050 жылга жаңы милдеттерди коюшубуз керек. Бул багытта Европа биримдиги менен Кытайдын кызматташтыгы чечүүчү мааниге ээ болот. Et la coopération à ce titre. АКШнын климат боюнча Париж келишиминен чыгуу жараяны бир жылга созулат жана Америкадагы президенттик шайлоонун эртеси аяктайт. Зайырбек Бактыбаев, Азаттык. Ал эми Иран дүйнөнүн бакуват өлкөлөрү менен жетишилген ядролук келишимдеги кезектеги милдеттенмесинен баш тартканы турат. Өлкө президенти Хасан Роухани Фордо заводундагы центрифугаларын уран байытуу үчүн колдоно баштаарын билдирди. Мунун алдында Германия Иран бүтүндөй келишимди бүлдүрүп алуу тобокелдигине кабылганын эскерткен. Али Токтокунов кененирээк айтып берет. Борбор Тегерандан түштүккө карай 200 чакырым жүргөндө Фордо айылына жакын уран байытуучу комплекс бар. 2015 жылдагы ядролук келишимге ылайык, мындагы заводдун кубаты азайтылып, кеминде 15 жыл уран байытууну токтотмок. Илимий чарбалык, медициналык максатка гана кызмат кылышы керек деп чечилген. Бирок шейшембиде Ирандын президенти келишимдеги милдеттемесинин ушул бөлүгүн дагы аткаруудан баш тартышаарын билдирди. Силер билгендей, ядролук келишимге ылайык Фордодо 1000 центрифугабыз бар. Менимче 1044 болсо керек. Биз центрифугалар тегеренип иштей берет, бирок ичинде газ болбойт деп ядролук келишимди макулдашканбыз. Мен бүгүн Ирандын атом энергетикалык уюмуна эртеңден тарта газ жүгүртө баштагыла деп буйрук берем.
Тегеран бул саясатын келишимге кол койгон башка өлкөлөр милдеттемелерин аткарбай жатканы, тагыраагы Кошмо Штаттардын басымына жооп бербей атканы менен түшүндүрүп келет. АКШ өткөн жылы келишимден чыгып кеткен соң эки өлкөнүн ортосунда чыңалуу күчөгөн. Вашингтон Тегеранга салынган санкцияларын кайра калыбына келтирип, Ирандын негизги кирешеси болгон мунай экспортун нөлгө түшүрүүгө бел байлаган. Өзөктүк келишимде өнөктөш болгондордун бири Германия Роуханинин билдирүүсүн утурлай эскертүү жасаган. Биз муну алгылыксыз деп эсептейбиз. Акыр аягы Иран бүтүндө ядролук келишимди тобокелге салып атат. Ошон үчүн биз Иран ядролук келишимдеги милдеттемелерине кайтып келет деп күтөбүз. Газ же суюктукту бөлүп алуу үчүн колдонулган аппарат центрифуга урандын изотобун алыш үчүн дагы негизги жабдуу. Анда байытылган уран энергия өндүргөн реакторлорго отун катары колдонулат. Эгер деңгээли жетиштүү болсо, байытылган уран ядролук курал жасоо үчүн дагы пайдаланышы ыктымал. Быйыл июлда алгач ирет милдеттемебизди аткарбайбыз деп жарыялаганда, Иран уран байытуунун деңгээлин 3.67% чектен ашырарын билдирген. Атомдук курал үчүн керектелген уран 90%га чейин байытылат. Али Токтапунов, Азаттык. Берүүбүздү улантабыз. Тажикстандык журналист Анора Саркорова 2 жума мурун Facebook'а жазган постунда Москва аркылуу учканда өз башынан өткөргөнүн баяндап, бажы, чек ара жана аэропорт кызматкерлерин ксенофобияга улуучулдукка айыптаган эле. Жуковский аэропорту менен Орусиялык Урал аба каттамдары компаниясы жүргүнчүлөрдү улутуна, жарандыгына карап дискриминациялоого жол берилбестигин айтып, айыптарды четке кагышты. Лазат Жаныбек кызы Москвадан улантат. Тажикстандык журналист Анора Саркорованын Facebook'а жарыялаган блогун 2 күндө 1.5 000 адам бөлүшүп, 7 000 лайк басып, айрымдары Орусияда өздөрү туш болгон ксенофобия, дискриминация тууралуу жазып чыгышкан. Журналист Орусияда шовинизм, ксенофобия, расизм келгендерди басмырлоо кадимки көрүнүш болуп калганын белгилеген. Я получила массу откликов от самих русских. Болгон окуяны түшүнүү менен кабыл алган орустар дагы толтура пикир жазышты. Алар Орусияда мындай көйгөй бардыгын моюнга алып, бул олуттуу маселе экенин түшүнүшөрүн билдиришти. Бул бир гана мен кокустан туш болгон көрүнүш эмес. Мен жөн гана начар адамдарга кабылып калган жокмун. Бул Орусияда кеңири жайылган көйгөй. Это такой распространённая проблема для России. Журналисттин жазгандары социалдык тармакта чоң резонанс жаратып, улутчулдук айыптоолору менен бирге арыз муңун айткандар көбөйүп кеткендиктен пост Facebook'тун эрежелерине ылайык өчүрүлгөн. Ал эми Орусиялык Урал аба каттамдары компаниясы жүргүнчүлөрдү басмырлоого жол берилбестигин белгилеп, кат аркылуу жооп беришти. Ошентип авиакомпания бардык айыптоону аэропорттогу тейлөө кызматына шылтап койсо, Жуковский аэропортунун жетекчилиги өз кызматкерлеринин күнөөсүн моюнга албады. Орусиянын транспорт министрлиги мындай окуяларды жөн гана айта бербей, расмий кайрылууга кеңеш берет. Ал эми иш издеп Орусияга агылган борбор азиялык мигранттар басмырлоо тургай зомбулукка кабылган учурда деле күч кызматкерлерин жазага тартуу дээрлик мүмкүн эместигин жакшы билишет. Юристтер болсо, арыз жазып кайра жалган жала жапты деген айыпка жыгылып калбаш үчүн мындай окуяларды аудио-видеого тартып алууну эскертишет. Каждый мигрант, который находится на территории Орусияда жүргөн ар бир мигрант орус жарандарында эле бардык укуктарга ээ, бир гана шайлоодо добуш бере албайт. Анора Саркорова арыз менен Орусиянын органдарына кайрылса болмок. Анын арызын кабыл алып, бул окуяны иликтөөгө алар милдеттүү. Анткени менен укук коргоочулар Орусияда адамды улутуна, жарандыгына, кебетесине карап басмырлоону жокко чыгарса болот деп эсептешет. Бирок ал үчүн кемсинтүүгө кабылгандар мыйзам чегинде тиешелүү мекемелерге кайрылып, өз укугун коргоосу зарыл. Лазат Жаныбек кызы, Азаттык. Биздин эфирден кеткен ушул жана башка материалдарды Азаттык Чекиторг сайтыбыздан көрсөңүздөр болот. Эми болсо күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз. Түрк аскерлери Ислам мамлекети экстремисттик тобунун жакында жок кылынган лидери Абу Бакыр аль-Багдадинин эжесин кармады. Бул тууралуу бир нече маалымат агенттиктери түркиялык жогорку кызматтагы аткаминердин сөзүнө таянып жазышты. 65 жаштагы Расмия Ават Сириянын Алеппо провинциясындагы түрктөрдүн көзөмөлүндөгү Азаз шаарынан алыс эмес аймакта 4 ноябрда кечинде атайын операция учурунда колго түшкөн. Аны менен кошо күйөөсү, келини жана 5 баласы жашырынып жүргөн. 26
октябрда Аль-Багдади Идли провинциясында америкалык аскерлер жүргүзгөн операция учурунда өзүн өзү жардырып жиберген. Ал террордук уюмду 2014 жылдан бери жетектеп келген. 31 октябрда Багдадинин ордун Абу Ибраим Аль-Хашими Аль-Кураши деген киши басты. Сирия менен Иракта бир топ аймактарды колунан чыгарып жибергени менен жихадчылар глобалдык коопсуздукка чоң коркунуч бойдон кала беришүүдө. Freedom House эл аралык уюму интернеттеги эркиндиктин абалы боюнча жылдык докладын жарыялады. Интернет эркиндигин эң көп бузган мамлекет Кытай болуп чыкты. Мурдагы советтик жумурияттардын арасынан Балтика өлкөлөрүн кошпогондо интернет Армения жана Грузияда гана эркин. Кыргызстан жана Украинада жарым-жартылай эркин. Ал эми Азербайжан, Беларусь, Казакстан, Орусия жана Өзбекстанда эркин эмес деп эсептешет укук коргоочулар. Freedom House докладында изилдеген 65 өлкөнүн 33-үндө интернет эркиндиги чектелүү. Казакстан абал начарлаган өлкөлөрдүн тизмесинде башкы саптарда турат. Изилдөөдө казак бийлиги интернетке бөгөт коюу, мобилдик түйүндөргө, социалдык тармактарга мессенджер, маалымат сайттарына кирүүгө чектөө өңдүү чараларды көрүп жатканы айтылат. Андан тышкары бийликтин мобилдик байланыш рыногун монополизациялоого, электрондук көзөмөл жабдыктарын киргизүүгө аракет кылып жатышы интернет эркиндигин чектөөдө деп кошумчалайт уюм. Чилинин борбор шаары Сантьягода кайрадан полиция менен демонстранттар кагылышты. Полициянын атайын бөлүктөрү чогулгандарды жаш агызчу газ жана суу атмалары менен таркатууга аракеттеништи. Жалданган топ аларга таш жаадырып, күйүүчү май куюлган бөтөлкөлөрдү ыргытышкан. Чилидеги нааразылык акциялары башталганына дээрлик бир ай болуп калды. Ошондон бери тополоң тоздо 20 чакты киши каза тапты, 7000дей камакка алынды. Бизнес чоң чыгашага учурады. Массалык нааразылыкка коомдук транспорт жол киренин кымбатташы алып келген. Экономикалык каачылыкка нааразы болгон эл көчөлөргө агылган. Өткөн айдын аягында президент Себастьян Пиньера өкмөттүн 8 мүчөсүн алмаштырганы менен демонстранттар президенттин отставкасын талап кылышууда. Өзбекстандын улуттук маалымат агенттиги 4 ноябрда президент Шавкат Мирзиёевдин улуу кызы Саиданын туулган күнүн башкы жаңылык кылып чыгарды. Туулган күн деген аталыштагы маалыматта Саида Мирзиёеванын өмүр жолу камтылган. Өзбек президентинин туң кызы Ташкентте дүйнөлүк экономика жана дипломатия университетинде жана юридикалык университетте окуган. Ал атасы президент болгонго чейин кайсы бир мамлекеттик жетекчилик кызматта иштегени же иштебегени айтылбайт. Саида быйыл жыл башында президенттин администрациясына караштуу маалымат жана массалык коммуникация агенттигинде жетекчинин орун басары болуп дайындалган. Бул агенттик өлкөдөгү баардык жалпыга маалымдоо каражаттарын тескеп көзөмөлдөйт. Өзбекстандын мурдагы президенти Ислам Каримов бийликте турганда кыздарын дипломатиялык кызматтарга дайындаган жана элчилердин кол тийбестик макамын берген. Азыр абакта жазасын өтөп жаткан туң кызы Гүлнара Каримова убагында канчалык таасирдүү болсо да, анын туулган күнү башкы жаңылык катары жазылган эмес. Тунисте рактан жабыркаган кыз келиндер түстүү көйнөк туникаларды кийип подиумга чыгышты. Башкалага жакын жердеги Сиди бул Саид сарайында уюштурулган иш-чара бул дар жөнүндөгү туура эмес түшүнүктөр менен күрөшүүнү көздөйт. Аялдар, өспүрүмдөр жана жеткинчек кыздар скрипканын коштоосунда подиумга чыгып, түрдүү кийимдердин үлгүлөрүн тартуулашты. Уюштуруучулардын бири Ширин Зваринин айтымында химиотерапиядан чарчаган бейтаптардын көздөрүнүн жалыны өчүп, чачтарынан ажырашат. Бул дефиле менен аялдар канчалык сулуу, ажарлуу экенин көргөзүүнү максат кылышкан. Күчтүү болушуңар керек. Бул дарт башка оорулардай эле. Андан коркпош керек. Үй бүлөңөр, жакындарыңар, силерди жакшы көргөн адамдар менен чогуу болгула. Келечекти ойлогула. Кыйналып жатам. Өлүмүм жакындады деген ойлорду жолотпогула. Үмүтүңөрдү үзбөгүлө. Тунистин саламат сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, өлкөдө жылына рактан 11000дей киши жарыкчылык менен кош айтышат. Бул дарт өлүмгө жеткирген оорулар арасында экинчи орунда турат. Жылына 1500 аялдан эмчек рагы аныкталат.
Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар, Дарега Азаттык чекит.org. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соцтармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүздөр болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык уналгысы же Азаттык медиа деген аталышты издеңиз. Саламатта калыңыздар.